Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мен азыр силерге кантип, өткөн сабагыбызда кантип вектордук файлды растровый файлга айландырганды үйрөндүк элек, растровый графикага. Азыр болсо растровый файлды векторго айландырганды үйрөнөбүз. Бирок бул дайыма эле жакшы, мындай жыйынтык бере бере турган процесс эмес, анткени бул бир аз оор иш. Негизинен жасала турган болсо, көп убакыт алат. Бирок жалкоолонуп аткан маалда CorelDRAWдун бир мүмкүнчүлүгү бар, ошону пайдалануу мүмкүн. Ошону силерге көрсөтүп берем азыр. Эмесе, баштайлы. Бул кандай учурларда керек болот? Негизинен, мисалы үчүн, бир клиент логотипти колу менен чийип алып келет, андан кийин ошону отуруп чийип чыгыш керек болот. Бул бир неме, анда чийип чыгылат сөзсүз түрдө. Кээ бир учурларда болсо бир логотипти аларды Photoshop менен даярдалган же болбосо интернеттен бир логотип бар, ошону тандап туруп, ошондой логотип кылып бер деши мүмкүн. Бирок аны баннерге чыгарганда аябай эле жаман начар болуп калат. Ошон үчүн андай учурларда ал логотипти алып туруп, неме кылыш керек, колдонуш, векторго айландырыш керек болот, векторго айландырып колдонуш керек. Мен азыр интернеттен бир логотип таптым. Мынакей, мындай бир логотип. Бул көргөнүңөрдөй растрдык файл. Мунун векторный барбы, жокпу, билбейм. Муну биз векторныйга өткөргөнгө аракет кылайлык. Негизинен, эгер өткөрө турган болсок, кандай кылабыз? Мобу жерге бир тоголок чийебиз, ичине бир тоголок чийебиз, аны алып салабыз. Андан кийин мындай бир линия чийебиз, ошол жанагы тоголоктон үчөөнү кылабыз. Андан кийин мобу жердеги ашыкчаларды алып салабыз. Мобу жерге болсо бир башка тик бурчтук чийип, бир бурчун көтөрүп коебуз. Андай кылып жазсак да болот. Бирок жалкоолонуп аткан болсок, бул сүрөттү алып келип туруп CorelDRAWго таштайбыз. Вот, чоң эле сүрөт экен негизи. Андан кийин биз муну карай турган болсок, растр деп атат, RGB растр экен. Биз муну эми векторго айландырыш үчүн мобу жерде «Трассировать растровое изображение» дегенге келебиз. Бул жерден «Трассировка абриссом» деп туруп, мобулардан бирөөсүн тандасак болот. Мен дайыма эле мобу логотип дегенди тандайм, анткени мен логотип үчүн гана колдоном бул функцияны. Логотип дегенди тандасак, мобул жерде азыр настройкасы менен бул эски файл, а бул болсо жаңы чыгарып аткан файлы. Мобу жерге басып туруп чоңойтуп көрсөк болот. Мынакей, кандай вектор жасап аткандыгын көрдүңөр. Бир аз каталар болушу мүмкүн. Мышканын сол тарабын бассак, жакындатат, оң тарабын бассак, алыстатат. Ошондой эле мобул настройкаларды көтөрүп түшүрүү менен, мисалы үчүн, мынакей, сапатын өзгөртсөк болот. Сглаживание дегенди эгер көтөрүп салсак, мынакей, мындай болуп калды. Муну түшүрүп туруп, дагы өзүбүзгө керектүү болгон кандай өзгөрүүлөр болуп атканын көрүп атасыңар. Өзүбүзгө керектүү болгон форматта жазсак болот. Өтө түшүрүп салсак деле, мындай немелер чыгып калды, көрдүңөр. Булар да вектор, бирок неме болуп атат, квадратиктер көрүнүп атат. Бир аз көтөрүп коелук. Мисалы үчүн, көрдүңөрбү, аларды уже бирдей кылып алып кетти. Андан кийин бурчтарды неме кылуу. Мисалы үчүн, мобул бурчту карайлык. Баарын да көргөндү унутпаш керек. Мисалы үчүн, ушундай кылдык. Андан кийин эгерде мобу деталь дегенди дагы өзгөртүп көрсөк болот. Вот, мынакей, мобу жерде көрүп атасыңар, мындай неме кылып койду, башка бир түс бар деп көрүп атат. Анын кереги жок менимче, мындай боло берсе болот. Андан кийин болсо окейди басканыбызда бизге азыр мобу жерде эки объекттен турган группа берди. Мынакей, мобул, анан бул болсо өзүбүздүн файлыбыз. Мынакей, мобул эки объекттен турган группа болуп атат. Кандай эки объект? Мынакей, мобул бир объект, андан кийин мобу экинчи объект болуш керек, мобул астындагы бөлүк. Жалпысынан ошентип туруп векторго айландырсак болот бир растрды. Бирок мында баары бир аккуратный болгон жок, байкаган болсоңуздар. Мисалы үчүн, мобу жердеги линиябыз кривый болуп атат, бизге болсо по идее мындай түз болуш керек эле. Эми мындай нерселер болуп турат. Башка нерселерди ошого окшош нерселер жазса болот. Мисалы үчүн, айтайлык, бир сүрөттү ойлонойлук. Мисалы үчүн, жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүн жасаганга аракет кылайлы вектор менен. Чыңгыз Айтматов дедим. Андан кийин моундай деп коеюнбу, силуэт депчи. Бир сүрөтүн алабыз дагы, мисалы үчүн, могул сүрөттү бизге муну векторго айландырышыбыз керек болуп турган болсо, кандай кылабыз, ошону да көрсөтүп берейин. Андан кийин бул сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бул өтө кичине экен, бир аз чоңураак вариантын тапсак, жакшы болот эле. Так, башка барбы? Менин интернетимде да бир аз проблема болуп атат. Мүмкүн болушунча мындай немеге, векторун элестете алган нерсе болсо дагы жакшыраак да. Мисалы үчүн, айтайлык, мындай черно белый сүрөттөрдөн дагы жакшыраак неме чыгарса болот. Түстүү сүрөттөрдө бир аз кыйналабыз, чынын айтканда. Так, бул логотип өзү кичинекей турбайбы, логотип катары жасашыптыр, мынакей. Андан кийин «Открыть картинку в новой вкладке». Мына, бир аз чоңураак вариантын таптык. Муну алып келип туруп, биринчи компьютерге сохранить этем. Андан кийин болсо бул сүрөттү, мынакей, рабочий столдо турган сүрөттү CorelDRAW алып келип таштайм. Бул могул немедей чоң бир неме болгон жок, сүрөт болгон жок. Кстати, буларды өчүрүп сала берсек да болот, биздин ишибиз жок. Могу жерде аябай кичинекей болуп турат. Вот бул сүрөттү азыр биз трассировать деп көрөлүк. Логотип сыяктуу кылып туруп трассировать этелик. Вот, көрдүңүздөр, моундай кылып жасады. Негизинен туура эле, жакшы эле жасады, бирок мага, мисалы үчүн, моундай градиенттерди мындай кылып бөлүп койгон жаккан жок. Ошон үчүн муну «Отмена» деп туруп, мен биринчи болуп бул сүрөттү бир аз үстүн иштеп чыгам. Черный белый кылып коеюн буну, ак жерлери эле калсын, кара, коюу жерлеринин баардыгы кара болсун депчи. Бул үчүн растровое изображение, то есть растрды дагы кайра растрга айландырсак болот. Мен бул жерден бул 300 кала берсин, мону черно белый дегенди тандайм, «Окей» дедим. Биз каалагандай болгон жок, демек, могу жерлер өтө ашыкча ак экен. Муну Фотошопто даярдаш керек окшойт. Келгиле, мен Фотошопто даярдап, анан алып келейин. Мен Фотошопто даярдадым азыр бул сүрөттү. Мынакей, мондай кылып кара жерлерин гана, то есть коюу жерлерин гана кара кылып койдум. Эми муну болсо алып келип CorelDRAW таштайбыз. Мынакей, ал эми муну трассировать дейбиз. Вот, көргөнүңүздөй, жакшы, дагы жакшыраак чыкты. Менин оюмча, бир китептин обложкасына немеде каалаган түсүбүздү колдонсок боло ала турган бир неме, сүрөт пайда болду. Муну алып турайлык, мынакей. Бирок бул жерде азыр неме болгон нерселер бар, могу жерде ак болгон бөлүктөрдү ак объект кылып, неме кылып койгон. Ошон үчүн биз муну, группа 18 объекттен турат дейт, муну «Отменить группировку» дейбиз. Андан кийин болсо могул ак болгон жерлерди, мына могу жерде немеси ак болуп көрүнүп аткандарды өчүрүп салабыз, чтобы баардык неме мындай кылып белгилегенибизде могу жерде «Цвет заливки» деген кара болуп туруш керек. Анткени азыр актарда болгондугу үчүн, мисалы үчүн, могуга окшогон белгисиз деп атат, эки түрдүү неме чыгарып атат. Мынакей. Так, муну да алып салдык. Мына жерде чачтар калыптыр. Аны көрөйүкчү, дагы бир жерде бар. Мынакей, могул. Буларды алып салып атам. Булар анткени ошол жерде кара графиктин да немелери бар, кандай десем, тешиктери бар. Ошон үчүн буларда проблема болбойт. Эми бүттү болуш керек. Вот, көрдүңөр, баарын белгилегенде мынакей кара болду. Эми болсо мен, эгерде керек болсо, мунун баарын бир. Неме кылып коюшум мүмкүн, бир кривой кылып коюшум мүмкүн, объединить этип коюшум мүмкүн. Мынакей, эми муну өзүм каалаган түскө коюп, өзүм каалаган дизайнда, мисалы үчүн, бир китептин обложкасында болобу, немеде болобу, колдонсом болот. Мисалы үчүн, айтайлык, бир жашыл китептин обложкасында колдоном десем, мындай кылып, жашыл кылып колдонушум мүмкүн же болбосо фонубуз көк болсун, немебиз ак болсун дей турган болсок, Чыңгыз Айтматовдун портрети десем болот, белгиледик. Андан кийин вот мындай кылып туруп колдонсок болот. Бул анча окшошкон жок го, ачык түстүү, анан бул болсо коюураак түстө болсо дагы жакшыраак болот экен. Мынакей, мондай кылып, мисалы үчүн, колдонсок болот. Ушуну менен бул сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калгыла, достор, кийинки сабактарыбызда көрүшкөнчө.